Бизнесмендер үчүн сонун мүмкүнчүлүк: Маасыда Нокен районунун акимчилигинин жолунун боюнда эле Акра мейманканасы сатылат. Жердин жалпы аянты 14 сотик, ал эми мейманкананын аянты 609 квадрат метрди түзөт. Биринчи кабат 301 квадрат метр, ал эми экинчи кабат 308 квадрат метрди түзөт. Ош Бишкек трассасына 100 метр аралыкта орун алган. Жогору чыкканда акимчилик, архитектура жана салык кызматы жайгашкан. Жакшы бир ремонт кылып туруп, мейманкана жумушун кайрадан жакшы кирешеге чыгарса болот. Меймандарды жаткызып, аларга кызмат көрсөткөнү жалпы 18 бөлмө бар. Мейманкананын алдында кенен болгон жери бар, ал жерде парковка кылсаңар болот. Бул жердин өзүнүн дагы даяр үйрөнгөн кардарлары бар. Эгерде мына ушундай мейманкана издегендер болсо, ээлеринин номерин калтырабыз, байланышып, кенен маалымат алсаңыздар болот.